Белгилүү зал карманасчы Саякбай Каралаевтин 130, Татыбай Турсунбаевнын 80 жылдыгына арналган мурас фестивалі Жумгал районунун Кызарт айылында өтүп жатат. Аталган фестиваль бир катар сынактар менен коштолуп, алгач Манас айтуу менен башталды. Оргуштап өз кыраты менен Манас айтып жаткан Эржан Алманбетов 8-чи класстын окуучусу. Ал бул өнөрдү 5 жашынан эле баштаган. Андыктан бала бакчада өткөн ар бир иш-чарада Манас айтып шыктанган. Манас эпосу жан дүйнөнү тазартып, руханий азык тартуулайт дейт. Ошо көптөн бери даярданып, ошо толкундануу менен келдим. Жана ушул башкаларды дагы ушул Манас айтууга, ушул кыргыздын аркын улутун көтөрүүгө өзүмдү чакырат элем да. Манас айтуу сынагына облустун ар аймактарынан чогулган жалпы 30га жакын мектеп окуучусу катышты. Ал эми алардын Манас айтуу чеберчилигине баам салган калыстар тобунун катарында Түркия мамлекетинен келген Осмон Шахин дагы бар. Ал бир топ жылдан бери Манас эпосуна кызыгып, үзүндүлөрдү жатка айтат. Манасчылар кандай манасчы болот, кандай айтат, образы кандай, оону кандай, бул маалыматтарды үйрөнгөндө Манаска кызып калдым, таң калдым. Өзгөчө Саякбайды укканда, Саякбайдын Манас айтканын укканда Манаска, манасчылыкка кызып калдым. Андан кийин өз алдымда манасчылыкты үйрөндүм. Калыс болуп көрө туруп байкап атабыз, арасында мындай демдүү, кийин келечекте Уркаш атанын артын улай турган, Саякбай атанын артын улай турган чоң-чоң манасчылар чыгатта үмүт кылабыз. Анткени ошондой белги бар, жакшы айтып отурушат. Ал эми Татыбай Турсунбаеванын 80 жылдыгына карата Соңкөл периси сынагы өтүп, ага жалпы 14 кыз катышты. Ар бири сулуулугу менен гана эмес, өнөрлөрү менен да өзгөчөлөнүп, сахнада таланттарын тартуулашты. Сулуулук бул бизде Татыбай Турсунбай эжебизде болгон. Көп өнөрчүлүгү бар. Жана адамды өзүнө тартып турган жылдыздуулугу менен деп түшүнөм. Ар бир адам эле сулуу, бирок азыркы конкурста дагы андан да сулуу кыздар катышып жатат. Иш-чараны өткөрүү демилгеси маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрлиги тарабынан колго алынып, негизги максат улуттук мурастарыбызды муунда муунга жайылтуу болуп эсептелет. Улут наркын даңазалаган маданий фестивалда Манас эпосунан үзүндүлөр айтылып, айрым эпизодтор сахналаштырылды. Көркөм сүрөт өнөрү, кол өнөрчүлүк боюнча да мыктылар аныкталып, алдыңкы орундарга акчалай сыйлыктар менен баалуу белектер тапшырылды. Жазгул Субалиева, Бексултан Жолдошбеков, Алатоо 24, Нарын облусу.